Эмне болуп атат? Биякта биз уже жардамсыз калдык ортодо, эй! Ооруканаларга алып кетишти. Элдер болсо, ушул жөнөкөй жарандар мына эртеден бери, ушул 2,5 сааттан бери ушул жерден жылбай эле туруп атышат. Бүгүн 1-май 2021-жыл. Биз азыр Лейлектин борбору ишканадан машина менен ушул Кулунду тарапка, Интернационал тарапка жөнөдүк. Азыр эле жол экиге бөлүнүп кетти. Ар жака кеткенибизде биз эң эле Лейлекте көп жабыр тарткан Максат деген айылга чыкмакпыз, бирок ал жака баруу азыр мүмкүн эмес дейт, анткени үйлөр толугу менен кыйраган, ал жерде кыргыз аскерлери контролдо коюп калды деген дагы акпарат бар. Ошондуктан биз ал жака барбайбыз. Азыр мындай кетип, Кулунду тарапка барып, ал жердеги акыбалды карап келебиз. Ошол жерде, Кулундуда дагы жанында Интернационал деген, Оочу Кабача деген айыл бар. Ошол айылды Тажикстан менен бөлүп турган бир гана канал бар. Ошол жакты азыр байкап, карап келебиз. Дарактар турган аркы жагы Тажикстан, ал жерде бир канал бөлүп турат Кыргызстан менен Тажикстанды. Ошол жактан ок атылып, мына айылдын Оочу Калача, ушул жерден Оочу, ушул жерден, мына ушул жерден Кулунду башталат. Ошол Кулундунун эли Исфанага карай качканына бүгүн 3 күн болду. Азырынча бул жакта эч ким жок, тек гана эркектер гана калган. Ушул өзүбүздүн үйлөрүбүздү, жерибизди коргойбуз деген гана эл калган. 29-апрель күнү ошо дөңчөнүн бери жагында биз жаттык. Бизди атты тажиктер. 4:30да азан айткан окта бизди атты, биз качып чыгып келдик. Солдаттарды бер, пограндарды бер, баары коруйт десек, бербеди. Биз өзүбүздүн мылтыктарды алып келдик да, аттык. Бизди аттык, бизге аткан менен бизге жетпеди биздин октарыбызга. Просто эле коруп жатайык, ушу элди жан эме болсун деп чыктык эле, бизди 4:30да азан айткан убакта атты, биз качып чыгып келдик. Ошол астыңкы көчөлөр полный өрттөп бүттү. Ал жерде Кыргызстан менен Тажикстанды мындай бөлүп турган эмне бар? Битте жол бар, мына жол. Ана ушу жолдон асты Тажикстан, үстү Кыргызстан болуп. Мына жерде мамлекет Кыргызстан кылган, аба мына жерде соп турат эле, байрагы чыгып. О, мына коюк бактын жанында капкара болуп турат, соптун байрагы чейин күйүп таштап. Корккондон мен бардык адам коркот, бирок элиң үчүн, жериң үчүн, бардыгыбыздын балдарыбыз бар, ошолордун келечеги үчүн кайгырабыз. Бар кимдикиге батабыз? Өзүңдүн үйүңө батпай атсаң, кимдин үйүгө барып батасың? Айлаң жок. Жүрөбүз кудай кааласа, жер бербейбиз, бирок өлсөк өлүп кетебиз, жерибизди бербейбиз. Биздин Лейлек району өтө абалыбыз оор. Сиздер айтып атасыздар, биздин абал тынч деп. Ал жалганды эмне үчүн весь кыргыз элине таратып атасыздар жалган маалыматты? Бизде өтө абал оор. Арка байракы Тожикстонду задем мына. Арка деген айылыбызда үйлөрдү, Максат деген айылыбызда үйлөрүбүздү күйгүзүп, бүт ата баба жашаган жерибизди алып бүттү тажиктер. Анан сиздерге айтарым, БТРлерде соляркасы жок, скорый соляркасы жок, центрде өчүп атат. Бул эмне себептен болуп атат? Элде оружиясы жок, эл көчөдө качып жүрөт. Бир айылыбызды эвакуация кылган өкмөт тарабынан эч кандай, солдаттардан эч кандай эвакуация болгон жок. Эл өзүн өзү эвакуация кылып чыгып кетти. Мурда мындай мушташ, мындай уруш бизде границада эле кичине болчу эле. Азыркысы интернеттерден кечээ көргөндөрдү көрсөм, скорлор жолдо терпит асманга болуп атат, машиналар күйүп атат. Бу кандай, бу жертва болуп атат, бу зверский убийство болуп атат. Бу кантип биздин бийликтегилер, бу кантип чыдап атат, мен түшүнбөй атам буга. Биздин бийликтегилер биздин солдаттардан эч кандай каршылык көрсөтпөй атабыз. Силовой структурадан жардам бериш керек, башка жактардан болбосо эң биринчи силовой структура. Биз өзүбүздүн жерибизди, өзүбүздүн мекенибизди алдырып коймадык, көчөдө жүрөбүз. Мен Кулунду айылынан эч жака чыккым келбей атат мен. Мушташам десе мушташабыз, урушам десе урушабыз. Эч кандай эч жака чыкпайбыз, мына ушу Лейлектен чыкпайбыз. Буга чейин дагы болуп келген да мындай кыска кичине конфликттер. Интернационалда көп болгон. Эмне үчүн бул жолкусу мындай ушунчалык чоң болуп атат? Эмне деп ойлойсуздар? Эмнеден? Бул биздин бийликтин шалаакылыгынан да, биздин бийликтин шалаакылыгынан. Ушуну Эсенбулу илгери секретный службалар шунун алдын алыш керек эди, билиш керек эди ушундай нерселерди. Элдиге туура маалыматты жеткириш керек эди. Биздикилер коррупционерлер. Дипломатический чечиш керек эле да. Мындай сүйлөшүү болдубу? Булар азыр ушундай кылып атпайбы, азыр эки жерден баштап атат. Эмне үчүн баягы аякта, Баткенде болгон нерседен кийин эле, эртеси күнү эле бул жакта болуп кетти? Азыр эми биз Баткендегини биз точно билбейбиз да. Баткенде кыргыздар урду дейт, ошо эме жокто алды деп атат. Анан булар ояка күчү жетпей калып, бияктан баштап жүргөн. Бул жерде эч ким огону 26та даярдык. Солдат бар экен да, бул жерде булар 500 болгон. Ошондон эле олар ояктан уткузган, бияктан уруп атпайбы. А буга чейин сиздер нормально эле катнашып келгенсиздерби? Биз жакшы элек, биз жакшы элек. Кылымдардан бери жакшы элек, алака. Барып чай ичет элек, барып ашка чакырат элек, ашка барат элек. Энди ким кылды муну? Чоңдордун эле иши болуп калды. Азыр Рахманды иштен алыш керек, ошол эле же жолду ачып берсин кыргызга, барып бийлигин оңоштуруп берет. Анан бир эле Рахмандын иши деп ойлойм да мен, өзүмдүн оюм. Эмне үчүн Рахман? Рахманга эмне кереги бар? Бизге. Рахманга керек болуп атат ошол. Азыр акыркы маалымат ушу деген, тажик эли ам Рахманга каршы болуп атабы, ушу чынбы? Азыр бул энди шону басыш үчүн ушуну чыгарып койду деп атат. Биринчи минометтун атуусу бизге 15 метр биздин астыбызга түшкөн. Каерде? Биз полный машинелерди, биз Жылдомдо погранвойсканын астында турганбыз. Ошол жерде, именно ошол жерге түшкөн. Биз техникалар, машинелер таштап жылышка бизге башка айла жок. Не только СНБ, погран өздөрүгө уруксат жок экен атууга. Аларды погран часка чейин атып атат. Неге уруксат? Ушуну жеткизгиле. Ситуация кандай больницада? Адамдар барбы ооруп аткан? Ситуация: эртең менен биз эки больной принимать эттик. Бирөөсү огнестрельное ранение нижней конечности, первую помощь оказать эттик, вот направили на стационарное лечение. Эмеге? Бизде, мисалы үчүн, ооба, бизде, мисалы үчүн, операционный блок жок, эч кандай эме жок. Ситуацияга байланыштуу бул жерде операция кыла турган военный врачтар керек бул жерге. Кана биз баардыгыбыз рядовой, биз мындай ситуацияга даяр эмеспиз. Биз, мисалы үчүн, биздин коопсуздугубузду ким кылат? Биздин коопсуздук бирөө ойлоп атабы? Эже, кечээ эмеден келди го, министр здравоохранения келди, саламаттык сактоо министри бир нече медиктер менен келди деди. Бул жакка келиштиби алар? Биз, мисалы үчүн, биз эвакуациядан келдик. Мен 2 күн эвакуацияда жүрүп, чыдабай, 2 күндөн эчтеке өтпөй, бүгүн түшүп келдик. Эртең келсек эле, уже эки больной мына бияктан алып чыкты Сайчиден. Эч кандай эме бизде. Жанагы өлгөн кыз биринчи бул жака алынып келип, анан аяка алып кеттиби? Бул жакта, очуда, интернационал больницада эме лечение болгон. Ушул жерде мен 35 жыл стажым бар. Мына ушул жердечи 35 жыл стаж менен иштеп, отличный здравоохранение, үч баланын энеси, балам военный. Мына ал дагы келди азыр, мына Кызыл Кыяда келатабыз дейт, бирок жол тосуп өтө албайбыз дейт. Иним Баткен согушта эме болгон, катышкан, ал келип отурат, курал жок эч кандай. Мына эже айтып атат, азыр ситуация бир татаал болуп кетсе, биз көтөрө албай калабыз, бул жакта военный врачтарыбыз жок деп. Сиз кандай ойлоп атасыз, эже? Бүгүн келген экен, буга чейинки күндөрдө эмне болду, кантип жашадыңыздар? Мен деле ошентип ойлойм. Биз бул күнгө чейин Интернационал айылында стационарыбыз бар, стационарда хирургический бөлүм бар. Бул жерде помощь оказать эте албагандарыбызды хирургический бөлүмдө, операционный блокто барып жардам көрсөтүшөт врачтар, хирургдарыбыз бар. Азыркы күндө стационарга доступ жок биздин. Ал жак безопасный эмес деп, ал жака бизди өткөзбөй жатышат, потому что ал границада жайгашкан биздин больницабыз. Ал границага биз өтө албайбыз, бара албайбыз. Азыр эми могул жерде Ал жактагы кызматкерлериңиздер эмне болду? Ал жерде больницабызда эч ким жок азыр. Азыркы күндө баарына ишке келбегиле дедик, алардын безопасностун ойлоп. Жетекчибиз Болот Асанович ишке келбей туруп пока деп айтты. Медсестраларды мен барынча чакырдым. Азыр бул жерде аз эле медсестра барбыз. Билбеймин, эгер массовый ранениялар келип калса, помощь оказать эткенде биз кыйналат болушубуз керек. Көчөлөр негизинен бош, кээ бир жерде машиналар көрүнөт ушундай, бирок эл көрүнбөйт. Көчөлөрдү аралап жүрөбүз. Кулдунун Тажикстан менен чектеш жериндеги үйлөрдө. Мына үй жабык, жабып кеткен, эч ким жок. Үйлөр бош, бул жактарында бүт жаап коюптур. Кээ бирлер жапканга да үлгүргөн эмес. Өздөрүнүн айтып берип атканына караганда, бир үйлөрдү жаап да үлгүргөн жок. Мына көчөлөрдү карап көрсөк, Бир адам көрүнбөйт, кудду бул жерде согуш болгондой. Мына. Келеңиздер, мына эч ким жок, эч ким жок, баардыгы чыгып кеткен. Баардык эшиктер жабык. Эл өзүн өзү эвакуация кылган. Мында жаштар алып чыктык бирдеме кылып. Биякта дагы эч ким жок экен. Эч ким жок, бир кыймылдаган адам жок. Кире бериш Интернационал айыл менен чектеш жери да. Ушинтип элдер өзүнүн тууган эл журтка ушинтип продуктаны ташып, гуманитардык жардамды. Гуманитардык жардам мына элге. Бул кимден чыгып атат? Бирөөлөр алып келип бердиби гуманитардык жардамды? Гуманитарный эмес, мына жигиттер өздөрү. Өзүңүздөрдүкү? Местный балдар сактап турат. Эмеге эвакуация ушул жигит баардыгына элге алейкум салам жеткирип жатат. Эвакуация болгон элге жөнөтүп атасыздар да. Азыр портер, машиналар кетти. Биякта дагы бар экен. Жок, чоң машинелерди кетирди али. Жана силер кечигип калыпсыңар да бул жерде. Элге эмне керек деп атат эми ал жакта? Элге керектүү негизинен азыр ашы суу керек да, кийим кече эмне кереги бар? Жегенге күрүч, кийим кечекти дагы таштап качкан экен да. Качкан да баары эл аяк кийимдерин албастан чыгып кеткен да, тоо талаага, түздө элдин баары мына ушу тоодун астында. Азыр мына бекинип тихо салып атабыз. Вдруг атып бербесин деп. Бияк наракка жакын ошол. Бизге мына 500 метр турабыз тажиктердин границасы. Бир жардам. Ошол талдын астында вагондо ошол солдат көрдүм, кадимкидей эле кыймылдап жүрөт тажик солдаттар ошол. Мына бул үйбү? Тетиги жиданын астында, ошонун үстүндө кыргыз солдаттардын вагонунда турат. Ушул жерден аткан любой техника мына. Ошол эле мына эки этажбы, үч этажбы ушул имараттын ичиндеби? Мына ушул ичинде турат. Мына азыр келе жатасың. Мына 1-2 бата жок. Биринчи элде куралы жок, айла жок. Дагы эле эл аман болсун. Турат эл. Эмне кылсын? Мисалы, урушаяк деген эл эмес булар. Жок дегенде айылынан кеткиси келбеген тынчтык жол менен келиш керек эле. Биз азыр Оочу жакка кетип атабыз. Мына кумду бүттү. Ушул жерден баштап Оочу башталат. Бул жерде Тажикстан, мына бул жак жайыттын аркы жагы канал, каналдын ар жагында Худжанд шаары. Биз Кулундудан Оочу калача деген Интернационал деген айылга келдик. Ушул жерде 2-3 күндөн бери адамдар Исфанага агылып кетип аткан. Бизде азыр менин классташым Улан коштоп баратат. Рахмат, Улан. Сен бул жерде качандан бери турасың азыр? Ушул 2-3 күндөн бери турасың. Ошо ок атуу башталгандан бери эле жүрөбүз. Ушул жердебиз. Жерибизди коргоп турабыз да пока. Канча адам бар эми биякта Интернационалдын жигиттери? Интернационалдын жигиттери азыр өзү негизи 200дөн ашуу жигиттер бар мына жакта. 200дөй? Ооба, 200дөй жигиттер бар. Калгандары семьяларын, бала чакаларын алып чыгып жеткизип жүрөт, анан күн помощьтар жеткизип жүрөт машиналар менен. Айылдын ичинде тургандар бир 200-300гө жакын жигиттербиз да. Ушул жерде өскөм мен. Балалыгым ушул көчөдө өткөн. Ушул жолдор аркылуу ушул жерде ойнойт элек. Мына менин Ашим абамдын үйү мына бул жакта. Бул жерде Бакыр деген чоң абамдын үйү. Андай жакын эмес мындай. Мындай болуп кетти да. Мына жерде мен Ашим абамдын үйү. Мына бул жерде чоң атамдын үйү, мына оң жактагы дарбаза. Бул жакта бирөө бар беле? Дарбазасы да ушинтип ачылып калыптыр. Бул жакта дагы эч ким жок, баары кетип калган. Портер турат го. Портер турат, бузук. Да. Адамдар малдары эмне болду анан? Мал салым менен калганы калган. Мына эшикте тооктор жүрүп го. Мал сал деген короодо калган да. Тооктор жүрөт биякта. Эч нерсесин деле алганга үлгүрбөптүр. Кирлери жайылуу. Бул үйдө эч нерсе алып кеткенге да үлгүргөн эмес. Бут кийимдери ушул бойдон турат. Кирлери да жайылып. Эптеп эле элдер качып кеткенге үлгүргөн, мына эшиктери да ачык бойдон калган экен. Ана бизде Кулунду айыл өкмөтү боюнча 2-3 күндөн бери аябай кырдаал оор болуп атат. Өлгөн адамдар да бар. Мисалы, именно Интернационал айыл боюнча азыр экөө өлдү, бүгүн коюшту. 3 күндөн бери балдарды ала албай, ушул өзүбүздүн эле жерибизде, Интернационал айылда, өзүбүздүн эле Кыргызстан үйүдө туруп алган, азыр да кеткен жок алар. Бүгүн сүйлөшүп жүрүп, ол экөөнү бүгүн алдык. Балдар совсем невозможно болуп кеткен да. Кимдерди чыгарып алды? Эки неме барып сүйлөшүүнүн негизинде эки эле адамды өткө бошотту. Эки врачтардан экөө барды, неме менен, скорый менен барып чыгарып келишти азыр. Өлүктөр алар? Өлүктөр. 3 күндөн бери жатат алар ал жерде. Калган адамдарды вообще эле жолотпойт да. Азыр мына спецназдын балдары келип турат, алар дагы кире албайт да. Себеп дегенде, бул наркы дөңдүн башына снайпер коюп койгон, алакандай көрүнүп турат да ошо биздин отурган үйлөр. Азыр мурдагы күнү болсо бир кыз осколка тийип каза болду. Ошондо үч адам өлдү? Үч адам өлдү. Азыр бир экөө жарадар болгондор бар. Алар эми азыр негизинен жардам, техника керек да бизге. Мына кол менен так эчтеке кылып болбойт да. Мына айылдагы азыр почти бир 15 000 адамды азыр эвакуация кылып чыгардык азыр эмегечи, башка айыл өкмөттөрдүн немесиге.